Karma. İki. Tut şart işte maylı. Bir. Tut şöyle bir. İki, üç ketene. Tempo yapsa. Atla tempo. Buyur deyim. Buyur. Байел Өмүрали уулу Ошмунун дене тарбия факультетинде билим алат. Учурда 2-курстун студенти. Жаш кезинен спортко кызыгып, спорттук аянтчаларда машыгып баштайт. Көп өтпөй каарманыбыз мектеп учурунда дүйнө жүзүнө белгилүү Жаңы Зеландиялык регбист Ричи Макоуну сыналгыдан көрүп, регби оюнуна кызыга баштайт. Айдайсың эми, кет. Ой, Азамат. Биз бул спортко кызыгуубуздун себеби телефондон көрүп, жана телевизордон көрүп, сериалдардан көрүп кызыгып калганбыз. Бул оюн аябай оор оюн, күчтүү мырзалардын оюну десем да болот. Травма алган учурлар да болду. Биз биринчи мелдешибизге чемпионатка Бишкекке барып, травма алган балдар да болду. Кээ бирлери ал жактан медайымдардын жардамына муктаж болгон учурлар болду. Регби спорту мен билишимче 30% гана жайылган. Кудай кааласа, Ош областынан биз биринчи болуп бардык. Дагы жайылганга аракет кылабыз. Жалпы 7 команда ойноду. 7 команданын ичинен биз 3-чү место болдук Бишкекте чемпионатта. Чүй областында көп командалар чыкты негизи. Жалпы ошол жактан чыкты. Бул спортту тандаганымдын себеби биздин агай, Шумкар агай түрткү болдук десек болот. Агай кызыктырып, биз ушул топтор менен ойноп, бул жакта ойноп, негизи 1 жылдан бери даярданабыз бул спортко. Быйыл барып 3-чү место болуп келдик. Bol. Ayda. Tek. Hırslar. Atla, kes. Oyna. Урматтуу көрүүчүлөр, бул оюн өзгөчө, жада калса топ дагы өзгөчө. Башка топторго салыштырмалуу жеңил. Бирок бул регби оюнунда, футбол оюнунда эле дарбазага гол узартылат, бирок бул жерде бул оюнда 3 түрдүү гол бар. Ал кандай түр, бул оюндун эрежелери кандай? Сиздерге жалпы чагылдырабыз. Oyunu sizler başlayısınlar. Başlayız. Ulan. Регби 15, регби союзу же жөн эле регби 19-кылымда Англияда пайда болгон регби футболунун түрлөрүнүн бири болгон контакттык командалык спорт. Регби 15те команда 15 оюнчудан турат, дагы 8-и алмаштыруучу оюнчулар. Алгачкы регби оюнчулары 2 категорияга бөлүнөт: 8-6 жана 7 артка. Учурда Ошмунун регби боюнча курама командасында 8 оюнчу бар. Алар курамын негизинен дене тарбия факультетинин студенттери түзөт. Курама команданын машыктыруучусу аталган факультеттин окутуучусу Шумкарбек Окен уулу. Шумкар ага, айтсаңыз, бул спорт башка спорттун түрлөрүнөн эмнеси менен айырмаланат? Командада жалпы канча адам ойнойт? Эрежелери тууралуу айта кетсеңиз. Бул командада өзү 7 олимпиадалык оюндарга кирген. 7 Олимпиада регби 7. Мында командада 12 команда катышып ойнойт. Оюнга 7 адам кирет. Ар бир оюндун эрежесинде 7 мүнөттөн 2 тайм болот. Ошонун ичинде командага свисток берилет, эрежелери бар. Мында олимпиадалык оюндарга кирген үчүн бул оюндарда мындай эреже аябай так каралган. Бизде коомчулукта түшүнүк бар. Регби десе эле мындай Америкада көргөндөй адамдарды баягы травмалуу, мындай ушундай коомчулукта уруп согуу деген түшүнүктөр бар. Мында бул экиге бөлүнөт да, классический, олимпийский болчу. Олимпийскийде ошо 15 адам, 7 адам катышат да, классикийде 15 адамдын. 15тен замен менен бир 17, 18, 20га чейин кетет. Абдан жакшы. Агай, Ошмунда бул команда кантип түптөлүп калды? Канча убакыт болду түптөлгөнүнө бул команданы? Бул Ош мамлекеттик университетинде былтыр атайын федерациядан президент тарабынан уюштурулуп, демилгеленип, ушул оюн, регби оюну мектептерге ойнолсун деп атайын биздин Ош мамлекеттик университетинин педагогика дене тарбия факультетине келип атайын мастер класс өткөзгөн. Ошодон бери биз бул оюнга кызыктар болуп, ошол тийиштүү адамдар менен байланышып, адистер менен байланышып, ушундай иш-чараларды өткөзүп, 1 жыл эмгектендик буюрса бул иште. Анда ошонун ичинде ушул командабызды биринчи курстар биринчи кабыл алууга келгенде биз ушул балдарга сунуштап,
ушул оюндарды ойносок болот, бул оюндарда ойносок олимпиадалык оюндарга жетсек болот, ошол эле өнүккөн мамлекеттерге виза алсак болот деген ушундай бир максат койдук эле. Кудай кааласа ушинтип ошо бир жылдын ичинде айрым бир балдарга сунуштадык. Регби оюну агай кандай учурларда ойнолот? Мисалы үчүн сиздер Ошму чемпион болду, 3-орунга ээ болду дегенде жаштар арасында кызыгуулар болдубу агай, көбөйдүбү? Албетте болду. Биз балдарга кетип атканыбызда биз да кошуп алыңыздар, командага мындай кылалы деген чалуулар болду. Биз балдарга айттык, биринчи оюнубуз болуп атат. Кийинкиде кошконго аракет кылабыз деп, биздин агайларыбыз дагы, ушу жетекчилерибиз дагы бизге колдоо көрсөтүп аттык. Бул оюндун максаты биз ошо Олимпиада оюндарында мектептерге мына дене тарбия адистигиндеги окуган студенттерге биринчи билим берсек окуу программасында. Бул мектептеги окуучуларга ушул бүткөн адистер мектепке барып, ошо жаш баланы жаш кезинен үйрөтүп алсак, кийин окууну бүткөндөн кийин бул балдарга кыйынчылык жаратпаш керек. Машыктыруучунун айтымында келечекте регби боюнча кыздар курама командасын түзүү пландалууда. Ошондой эле спорттун бул түрүн университеттеги окуу программасына киргизип, студенттер арасында кеңири жайылтууну максат кылышууда. Урматтуу Ошмунун чемпиондору, спортчулары жана студенттери, баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Ошму чемпион!